Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн мына Кызыл Үңкүрдөгү Чойтоев Каныбек абабыздын короосунан үч бээ сатууга чыгып атат, Кең Кол жайлоосунда. Анда эмесе, таанышыңыздар. Бунун жашы 2019, 6 жаш болду. Өзүбүздүн баягы Өзгүнгө кеткен карагердин кызы. Быйыл кысыр калды. Эрте токтосо керек. Бул кашка бээнин баасы, карагер кашканын баасы 250 000, кеми бар. Буларда айгырда жүргөн азыр ушул кашка ат. Бул 2018 жылы Абакандан кулун болуп келген да, энесинен бөлүнүп алып келинген. Экини тууду, быйыл кысыр калды. Бул дагы эрте тууса керек быйыл. Чоң тору бээнин баасы 300 000, кеми бар. Үчүнчү бээнин баасы 200 000 сом экен. Бунун жашы өйдөрөөк дейт. Кимге жакса, мынакей, кабарлашыңыз, байланышыңыз, чалыңыздар. Келишип алып калса, кол карагычакты айгырда, үйүрдө жүрө берет дейт. Азыр буларда айгырда жүргөн ат жанагы Чубак ажынын булагында кыргыз үйгө таштаган жерде кашка аттын укасы экен. Ошол айгыр ушул үйүрдө.